Кыргызстан Казакстандын 100 миллион долларлык колдоосунан баш тартты. Жогорку кеңештин 3 окуусунан колдоо тапкан мыйзам долбоорго бүгүн президент кол койду. Алдыда ушул жана башка жаңылыктардын түрмөгү менен түз эфирде кабарлардын күндүзгү чыгарылышы студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Кыргызстан Казакстандын жардамынан баш тартты. Президент Алмазбек Атамбаев Астана берчү каражаттан баш тартуу жөнүндө мыйзамга бүгүн кол койду. Мыйзамда жогорку кеңеш 9 ноябрда кабыл алган. Мамлекет башчынын басма сөз кызматы билдиргендей, бул тууралуу Астанага маалымдоо милдети Тышкы иштер министрлигине жүктөлдү. Казакстан 2015 жылы Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кошулганына байланыштуу техникалык регламенттерди жүзөгө ашырууга жардам иретинде 100 миллион доллар берүүгө макул болгон эле. Бирок кайтарымсыз жардам кечиккени үчүн өкмөт лабораторияларды бюджеттеги каражатка бүткөргөнүн маалымдаган. Кыргыз-казак чекарасында жүк ташуучу унаалардын тыгында турган убакытты катталып жатат. Кайгылуу милициясынын кызматкерлери мындай жол менен ак тилек бекетиндеги айдоочулардын чыгымын документтештирүү аракетинде. Жүк ташуучулар профсоюзунун төрагасы Дастан Мирякупов эске салганда, экономика министрлиги чекарада чыгым тарткан жеке ишкерлерге колдоо көрсөтүү боюнча атайын комиссия түзгөн. Белгилеп кетсек, Казакстан 1,5 айдан бери кыргызстандык товарларды күчөтүлгөн текшерүүгө алууда. Кыргызстандын Центра Голдинг компаниясындагы өлүшү 26.6% түзөт же 455 миллион АКШ доллар. Бул тууралуу Кыргыз Алтын ишканасынын директорлор кеңешинин төрагасы Бектур Сагынов парламентте билдирди. Депутат Алмазбек Эргешев Кыргызстандын акциясы өтө аз экенин билдирди. Бектур Сагынов дүйнөдө алтындын баасы түшүп кеткендигине байланыштуу кыргыз тараптындагы центрдагы өлүшүнүн наркы төмөндөдү деп түшүндүрдү. Учурда жогорку кеңеште өкмөттүн суу кодексине сунушталып жаткан өзгөртүүлөрү талкууланып жатат. Суу кодексине өзгөртүү киргизилсе, Центра Кыргызстанга 169 миллион доллар которот. Муну вице-премьер-министр Дүйшөнбек Силалиев парламент жыйынында айтты. Анда тышкары канадалык компания кыргыз өкмөтүнө карата эл аралык соттогу 15 миллион доллар доосун артка кайтарып, Кыргызстандын центрадагы 26.6% акциясынын наркы 540 миллион долларга чейин өсөт деп ишендирүүдө. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын сентябрь айында кыргыз өкмөтү менен Центра ишканасы кум төргөнү боюнча жаңы келишимге кол койгон. Ага ылайык, Центра өлкөдө жаңы түзүлгөн жаратылыш фондунан 50 миллион доллар которуп, Кыргызстанга жыл сайын төлөнүүчү 310 миң долларды 3 миллион долларга чейин көтөрүүнү мойнуна алган. Зилалиев суу кодексине өзгөртүү киргизилбесе, аталган каражаттар Кыргызстанга которулбай калышы мүмкүн дейт. Жогорку кеңештеги Республика Ата Журт фракциясын Руслан Казакбаев жетектемей болду. Мындай чечим бүгүн фракциянын жабык жыйынында кабыл алынды. Фракциядан кабарлашкандай добуш берүү жашыруун болду. Буга чейин лидердин орун басары болуп келген Казакбаевке 15, Алимет Алансат Мамытовко 12 депутат добуш беришти. 13 ноябрда Бабанов жогорку кеңештеги Республика Ата Журт фракциясынын лидери кызматынан кеткендигин жарыялаган. Ага башкы прокуратура 4 ноябрда конституциялык түзүлүштү күч менен алмаштырууга чакырыкташтуу жана улутаралык кастыкты козутуу деген беренелердин негизинде кылмыш ишин козгогон. Өмүрбек Бабанов президенттик шайлоодон кийин өлкөдөн чыгып кеткен. Жалал-Абад шаарынын мэрлигине 2 талапкер катталды. Борбордук шайлоо комиссиясынын аймактык өкүлү Дамир Жүндүбаев билдиргендей, мэрдин милдетин убактылуу аткарып жаткан Салайдын Авазовду көпчүлүк коалиция көрсөттү. Ал эми шаардык кеңештеги Өнүгү Прогресс фракциясынын лидери Майрамбек Адылбековду Астелк коалиция сунуштоодо. Өткөн жумада 5 айдан бери бириге албай жаткан шаар кеңешинин депутаттары жаңы коалиция түзүп, төрага шайлашкан. Жергиликтүү кеңештеги көпчүлүк Атажурт, Республика, Мекеним Кыргызстан, КСДП фракциялары кирет. Ал эми азчылыкка Өнүгү Прогресс менен Кыргызстан фракциялары. Мыйзам боюнча шаардык кеңеш жаңы шайлангандан кийин жаңы мэр дайындалат. Шайлоо 23 ноябрда өтөт.
Кыргызстан боюнча 193 мектеп авариялык абалда. Бул тууралуу парламентте билим берүү жана илим министрлигинин статс катчысы Калыс Шадыканов билдирди. Анын ичинен 120 билим берүү мекемесинде окууга шарт жок болгондуктан жаңы куруу зарыл болсо 63 мектеп капиталдык оңдоп түзөгө муктаж. Ал эми 10 мектептин курулуш иши башталып аягына чыкпай токтоп турат. Билим берүү министрлиги мамлекеттик экотек инспекциясы, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба агенттиги мекеменин агенттиги менен жергиликтүү бийлик биргеликте быйыл февраль айында республикадагы мектептердин абалын текшерип чыгышкан. Баткен облусунда кылмыштардын саны жылдан жылга кыскарууда. Буга 4 жыл мурун түзүлгөн коомдук алдын алуу борборлорунун жүргүзгөн иш аракети түрткөн. Натыйжада ажырашуулардын рекетчилик 60%, майда кылмыштуулук 50% азайган. Көрсөткүч 8 айыл өкмөттөгү жыйынтык. Азырынча коомдук алдын алуу борборлору облустун баарын камтый элек. Теманын уландысын Ферузу Аскарбек кызы баяндайт. Баткен районунун Карабулак айыл өкмөтүндө 10 000 ашуун калк жашайт. Калктын калың катмарында аракечтик күч алып, ден соолугунан ажыраган фактылар көп катталган. Ошол кезде айылдын аксакалдар соту ичкиликке берилгендерди тыйбастан спирт ичимдигин саткан дүкөндөргө чектөө коюшкан. Жыйынтыгында 4 жыл ичинде аракечтиктин саны 90% кыскарды. Арак сатпаш боюнча мына мисалганда Бужун орто мектеби менен биргеликте биз акция уюштуруп барга, ар бир арак саткан үйгө барып, магазиндерге барып, ошолорго түшүндүрүү иштерин жүргүздүрүп, кээ бирөөлөрү аракты сатпай коюштулар. Айыл өкмөттө өспүрүмдөр арасында рекетчилик учурлары да токтобой келген. Буга кошо мал уурулук байма-бай орун алып турчу. Айыпталуучулар мыйзам чегинде жоопко тартылганы менен кырдаал толук кандуу жөн көрүлгөн жок. Абалдан чыгуу үчүн аксакалдар соту, аялдар кеңеши жана участкалык милиция биргеликте коомдук алдын алуу борборлоруна чыккан. Багыттары кылмыштуулукту алдын алуунун үстүндө иштөө. Бирок камаган менен айып салган менен эле оңолуп кетпей деген да. Муну мүмкүн түшүндүрүү жолу менен дагы алдыга жылдырсак деген ой. Башка жылдарга салыштырмалуу негизинен жакшы. Быйылкы жылы иш жакшы алып барылып атат. Былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл 10 кылмыш ишине аз катталып атат да быйыл. Коомдук алдын алуу борборлору облустун 8 айыл өкмөтүндө 4 жылдан бери иштөөдө. Мындай эл арасындагы кылмыштуулукту жана укук бузууларды алдын алып, сотко жеткирбестен чечи беришет. Натыйжада ажырашуулардын саны 50%, рекетчилик 60%, майда кылмыштуулуктар 50% кыскарган. Негизинен коомдук алдын алуу борборлоруна жер талаш, алимент өндүрүү, же үй бүлөлүк чыр чатактар менен кайрылышат. Биз иштей турган аймакта жөөсүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы болобу, шаар болобу, ошол жердеги көйгөйлүү маселелердин болушу. Кандайдыр бир көйгөйлүү маселелер коопсуздук маселесине өзүнүн таасирин тийгизип жаткан болсо, биз ошол жерде алабыз. Баткен облусундагы коомдук алдын алуу борборлорун ишке киргизүү үчүн АКШнын Кыргызстандагы элчилигинен 16 500 000 сом бөлүнгөн. Мындан ары да кызыктар болгон айыл өкмөттөргө мүмкүнчүлүк түзүп берилет. Кыргызстандын түштүк аймагында мындай борборлордун 22 иштеп жатат. Алар 2013 жылы эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондунун кызматташтыкты бекемдөө долбоорун алкагында уюшулган. Долбоор 2018 жылга чейин уланат. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалел уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Сиздер жаңылыктардын ушул сааттарга даярдалган түрмөгүнө назар салдыңыздар. Ошондой эле бул жана башка жаңылыктарды Ынтымак Чекит Кейжи сайтынан дагы таап окусаңыздар болот. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Жаңылыктардын толукталган чыгарылышын кечки саат 7:00 тааныштырабыз. Биз менен калыңыздар.